Жыл сайын дүйнө жүзүндө 500 миңден ашуун бала жана өспүрүм ар кандай гаджеттер, оюндар, робот жана техниканы ойлоп табышат. Ошондой ойлоп табуучулардын катарын толуктаган шаарыбызда жайгашкан Мээрим балдар билим борборунун окуучулары мугалимдердин көрсөтмөсү менен өздөрү кызыгып, көптөгөн буюмдарды жасашкан. Алардын бири Ярослав. Ал жаштайынан баштап моделдештирүүгө кызыгат. Ярослав ириндеги башка балдар менен бирге жасаган акылдуу вертолет тууралуу кеп салды. Данный макет механического дрона, который... Бул механикалык дрон макети адамдарды куткаруу үчүн ойлоп табылган. Мисалы, бул жеринде мини модулу бар. Айталы, ушул жагына тез жардам кызматын, өрт өчүрүү кызматын, же өзгөчө кырдаалдар кызматы үчүн колдонсо болот. Дагы бир, бул макеттин артыкчылыгы, анын канаттары кайрылып чогулат. Биздин өлкө тоолу болгондуктан, башка жөнөкөй вертолет коно албаган жерлерге бул оңой эле конот. Еще плюс этой модели то, что она компактная. Данные крылья по плану должны складываться. Бул вертолетту жасоого бир айдан ашуун уакыт коротулуп, бир нече окуучудан турган топ жасап бүтүрүшкөн. Ал эми бул макет Форекстен жасаган. Мындай ойлоп табуулардын дагы бири сууда да, абада да жүрө алчу самолет. Ал тууралуу Артур Токтосунов баяндайт. Эта модель амфибия предназначена для туристических или служебных целей. Бул модель амфибия деп аталып, муну туристтик максатта же жөн эле кызмат көрсөтүү үчүн колдонсо да болот. Мунун ылдамдыгы саатына 100-200 километрге чейин жетет. Жана 2-3 метр суунун тереңдигин өлчөй алат. Суу менен аз эле байланыш болсо, ал ылдамдыкты 2 эсе ашырат. Благодаря маленькому контакту с водой, эта модель развивает огромную скорость. Ушул жана башка жасаган табылгалар менен Мээрим балдар билим берүү борборунун моделдештирүү жана техника иштери ириминин окуучулары 2017 жылы Бишкек шаарында өткөн республикалык деңгээлдеги илимий техникалык олимпиадага катышкан. Ал жерде көптөгөн аймактан келген окуучулар өздөрүнүн буюмдарын презентациялаган. Ал эми биздин каармандар жасаган жогорудагы акылдуу вертолет көпчүлүккө жагып, 3-cü орунду багындырып кайтышкан. Бул жетишкендик окуу жайы үчүн да, аларды окуткан мугалимдери үчүн да чоң сыймык. Ал жеңиш биз үчүн стимул болду. Жаңы жылга карата алдыбызга чоң пландарды койдук, дейт моделдештирүү ириминин жетекчиси. Аракатыбыз астана бизди Кыргызстанда горный республика эсептелет. Шуның үчүн биз балдарды көпүрөөк ошо жер астындагы байлыкларды кандай кылып ташкарга чыгарыш үчүн техникага кызыктырыш максатында биз 2018 жылы максат кылып койдук. Ошону кандай кылып чыгарып алат? Ушу балдар кандай кылса, мисалы үчүн айталык, жерне таңындагы нерселерди айталык, байлыктарды алышны буравай механизм деп коюлат. Бул иримде балдар 2 топко бөлүнүп сабак өтүлөт. Кичине топтогу балдар көбүнчө кагаз менен иштеп, курулуш үйлөр, кемелер ушул сыяктуу буюмдарды жасашса, чоңдорго көбүрөөк техника жасоо багытында тапшырмалар берилет. Мана биз сентябрда баягыда балдарга задача берганбыз. Челябинин экити окуучумуз кызыгып өзүгө мына ушу вазифаны аткарып келди. Бул электропередача, токторду демек высоколинияларды бирине бериш деп аталат. Бизде мына булар мисалы металдан жасалган настоящий время. Шуну биз мисалы гибкий кылып, мисалы үчүн диэлектрик болот булар баардыгы. Муну устелек таманы каякта. Гибкий кылганда эгер шамалда эгерге аракет кылабыз. Ну только жеңирак болот, мисалы үчүн айталык, барып орнотуп башка нерсе кылышка. Ана бу мына бу экинчиден мына бу нерселер диэлектриктен жасалат. Диэлектрик умман ток өткөзбөйт. Мисалы үчүн айталык, бу кандайдыр табий апаттар мүмкүн, катык шамал болуп калышы мүмкүн, ошондой кандайдыр андай болушмасыктан өзү сактайт. Окуучулар жасаган бул моделдер азырынча үлгү гана, ал эми алардын келечектеги кыялы. Бул жараткан буюмдар үлгү болуп эле калбастан, алардын негизин жасап, элдин жумушун жеңилдетип, Кыргызстанды өнүктүрүүгө аз да болсо салымын кошуу. 6-жыма Матова, Уларбек Мужиев, Аруу таң көрсөтүүсү.